Достор, бул сайт жаңы экен, буга да кирип атам. Email жазабыз, пароль, ошол паролду кайталап жазып койсоңуздар болот. Бул жерге тийбейсиздер, андан sign up ты басасыздар. Андан кийин, достор, кирип аласыздар, бул жерди басасыздар. VIP 02 дагы 08 иштесеңиздер болот экен эле, 0.80. Мен ошону карабай калыпмын, VIP 1 алып алыпмын. Эми бул жерди басам, бирок минималка бар да акча чыгарууда. Эми, достор, withdraw ты басабыз, 3.70 чыгарышыбыз керек. Мынакей, балансыбызда 231 турат. Копировать этип алып, мына, достор, 3 доллар 70 цент деп жазып алдык. Бул жерге USDT TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мына, достор, акчаны чыгарууга койдук. Эми VIP ти канчага алдың дегендер үчүн, 10 долларга алдым, мынакей. Анан 3 доллар 70 цент чыгарып алдым. Азыр акчабыз түшүп келди, достор. Мынакей, 3 доллар 70 центти чыгарганбыз. Азыр 231 бар болчу, бир обновить этебиз. Мынакей, 235 болду. 3 доллар 70 цент, 15тен 38 мүнөт өткөндө 327 сом келип түштү. Ушул сайттан чыкты, достор, акчасы чыкты. 10 доллар салып, 3 доллар 70 цент чыгарып алдык. Эми VIP 1де 3 доллар 70 цент чыгарып алдык. Эми VIP 2де 80 доллар салып, күнүнө бир задание аткарып, 30 доллардан иштесеңиздер болот экен. Андан кийинки VIP 3тө 258 доллар салып, күнүнө 89 доллардан иштесеңиздер болот экен. Андан кийинки VIP 658ке күнүнө 238 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки VIP 5 1178 доллар экен, күнүнө 440 доллардан иштесеңиздер болот экен. Калган VIP тер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар экен ушул, достор. Бирок риск бар, достор, риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Анан баягы эле реферальный системаны дайыма айтып келем, реферальный системадан дагы иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип аласыздар. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, үч уровень менен төлөп берет. Общий 15% түшүп турат экен. Ошондо биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат экен. Анан акча салыш үчүн бул жерди басып, анан ушул жерден копировать этип алып адрести, анан акча салып алсаңыздар болот. Анан, достор, VIP 0дө дагы күнүнө 0.80ден иштеп, минимальный акча чыгаруу, мынакей, азыр бул жерде жазылып турат, 3 доллардан өйдө экен. Ошондо 3 доллардан өйдө, 3 доллар болгондо чыгарып алсаңыздар болот деп жазылып турат сайтта. Эми аны убактыңыз деле кетпейт, катталып коюп, VIP 0дө деле задание аткарып, 0.80ден 3 долларга чейин топтоп көрүңүздөр. Чыгып калса, ажап эмес. Ошол, достор, риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Ошол мындай негизи эле сайттарга антип кредит алып же акча бирөөдөн карыз алып салганга болбойт. Анан бул жерден өзүңүздөрдүн админиңиздер менен байланышсаңыздар болот.